Сузак районунда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү жана райондук милициянын кызматкерлери кармалды. Кылмыштуу топтун мүчөлөрү тоноочулук кылган делсе, милиция кызматкерлери алардын кылмышын жашырган деп шектелүүдө. Кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактысы боюнча Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыш иликтөө бөлүмүнүн башчысы жана эки кызматкери кармалган. 9-декабрда кылмыштуу топтун 10 чакты мүчөсү Сузактагы Ырыс айыл аймагында ок атуучу жана башка куралдарды колдонуп, каракчылык кылган. Анын кесепетинен бир нече тургун жабыркап, бир жаран бычактан жарат алып, ооруканага жеткирилген. Жабырлануучулардын кайрылганына жана жетиштүү материалдардын бар экенине карабастан, Сузактын милиция кызматкерлери кылмыштуу топтун мүчөлөрүн кармоо боюнча тийиштүү чараларды көргөн эмес. Тергөө кетип атат деди. Эй, дедим, ушебайсыңбы дедик, мына номери болот, мына адам болот деп, биз полный тергөөгө кандай жардам керек болсо бердик. Аларга 100% жардам бердик да, полный эл жардам берди. Баары бир жыйынтык болгон жок да бул. 3 күн, 4 күн түнү менен эми жаттык да ошол жердечи. Закон боюнча кылайлык дедик, мыйзам боюнча кыл деп, начальникти өзүгө кайрылдык. Аксакалдар кирип, кабинетинде отурду. Ошондо дагы мыйзам болгон жок да, жыйынтык болгон жок. Балдардан уктум, үкебиз катуу калтек жеп калды. Барып көрсөк, уже бети кан болуп кеткен, колуга бычак жеген. Врачтар айтты, серьезный немеси бар экен, колдогу панжанын немелери үзүлүп кеткен, мышцалары, пайлары. Бул жерде кыла албайбыз. Именно бети хам сынген экен, муну рентген кылып эме кылыш керек. Кыскасы, бул Сузакты кыла албайбыз деди. Ошко барып, Ошто врачтарга эме кыласыңар деди. Окуядан кийин айылдын тургундары бул иш мыйзам чегинде каралышын талап кылып, Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн алдына чогулган. Кийинчерээк облустук прокуратура жана ички иштер башкармалыгына кайрылган. Бирок алгылыктуу жооп албагандыктан, УКМКга арыз жазууга мажбур болушканын айтышууда. Энный количество бар экен да. Ошол биз обращаться кылып, биз ошолорго ишенип кирип, анан чечип бергиле закондун негизинде дейилди. Бирок результат болгон жок да, результат болгон жок. Ошон үчүн биз жогоруга кайрылышка мажбур болдук да. Эми бул результат чыгыш керек да мунун. Обл эмеге, прокурорго кайрылдык, УВДга кайрылдык. У жерден эми бизге жыйынтык кылып бере алган жок булар. Бир баланы ушады, калганын ушеген жок. Кийин биз ахиринде торгойго кайрылдык. Кайрылдык менен сразу 2 күндө жыйынтык чыгып, эл уже ыраазы болду. Азыр калган оорукерлерден хаммасынан нааразы болуп, бизге жыйынтык болгондон кийин ушундай болот экен да. Биз эми мыйзам боюнча чара көрүп бергиле дейбиз. Уларды камап, башка кыл деген жерибиз жок. Мыйзам кандай болсо, эми Кыргызстанда мыйзам иштеш керек да энди. УКМК тараткан маалыматка ылайык, Сузактын милиция кызматкерлери кармалгандардан ири өлчөмдө пара алганы аныкталган. Ыкчам издөө иш чараларынын натыйжасында кылмыштуу топтун беш мүчөсү кармалды. Учурда башка мүчөлөрүн кармоо боюнча ыкчам издөө иш чаралары жүргүзүлүүдө. Жакында эле УКМК Кочкор районунда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү менен байланышы бар милиция кызматкерлерин кармаган. Кызматкерлер уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүнүн иштерине күбө болгону менен аларды токтотууга аракет кылган эмес. Ошондой эле бул окуяны жаап жашырууга аракеттенишкен. Учурда уюшкан кылмыштуу топтун кармалган мүчөлөрүнө карата тиешелүү тергөө, ыкчам иш чаралары жүргүзүлүүдө. Алардын ушул сыяктуу кылмыштарга катышы бар экендигин аныктоо иштери жүрүүдө. Кочкор райондук ички иштер башкармалыгынын кызмат адамдардын кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, кылмыш жоопкерчилигинен мыйзамсыз бошотуу, шалаакылык жана кылмышты жашыруу сыяктуу аракеттерине карата тергөөнүн жыйынтыгы боюнча юридикалык баа берилет. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети жеке адамга, мүлккө жана коррупцияга каршы кылмыштар тууралуу билдирген жарандардын кайрылууларына жергиликтүү бийлик жана укук коргоо органдарынын Милициянын арасындагы мындай окуялардын катталганы ардагерлерди да тынчсыздандырат. Бул жагдай жалпы ички иштер органдарына көө жаап, элдин милицияга болгон ишенимин алсыратат деген пикирде. Мындан улам кызматына карабай, мыйзам алдында баары бирдей деген принципти колдонуу мезгил талабы дешет. Кечээ Кочкор, бүгүн Сузак болуп, мынандай, чынын айтканда, кээ бир ички иштер кызматкерлеринин кээ бирөөлөрүнүн жүздөрү кандай экендиги бул ачык айкын көрүнүп калды. Муну айтышат, булар баардыгы эле ушундайбы деп. Жок, мындай эмес. Ну эми арада болот экен. Эми булар 100 сотрудник болсо, ошонун баардыгына беш алтоосу көө жүктөп атпайбы. Мыйзамдын гана тилинде сүйлөп и ошо мыйзам менен гана иш алып барыш керек. Бүгүнкү күндөгү биздин бийликтин алдыга койгон талаптарын, милдеттерибизди ар бир милиция кызматкери так аткарышыбыз керек. Эгерде милициянын ичинде ушундай кылмышкерлерге аралашып кеткен терс көрүнүштөрдүн болуп атканы, бул демек, биздин коомдо бир топ тарбиясыз адамдардын ушу милициянын катарына келип калганынан кабар берип атат да. Демек, милициянын ичин тазалаш керек. Бул окуядан кийин Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы, бөлүм башчылары жана кызматкерлер иштен алынды. Айрымдарына катуу тартиптеги сөгүш берилип, милициянын үч кызматкери өргүүдөн кайтып келген соң жоопкерчилиги каралмай болду. Ошондой эле УКМК дагы аткаруу бийлик органдарынын, укук коргоо жана жергиликтүү көзөмөл органдарынын жетекчилерин эскертти. Жергиликтүү бийлик, укук коргоо органдарынын аракетсиздиги жана шалаакылыгы кылмышкерлер менен шериктештик катары бааланарын эскертет. Өз кезегинде укук коргоо органдарынын кызматкерлери жана прокурорлор жүктөлгөн милдеттерге ылайык мыйзамдуулукту жана биримдикти камсыз кылышы зарыл. Булар инсандын жана коомдун мыйзамдуу таламдарын коргоо, ошондой эле кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча түзүлгөн органдар болуп саналат. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, «Регион».